Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу достор! Бүгүн болсо биз сиздерге ошол дагы да болсо жумуштар боюнча маалымат бермекчибиз. Бизде азыр Россия мамлекетинде беш алты компания менен келишимдер түзүлгөн, ошол боюнча маалымат берип атабыз. Азыркы убакта бизде дагы жакшы жумуш берүүчүлөр, компаниялар көбөйдү. Кимде ким ар кандай шарттарга байланыштуу, урматтуу мекендештер, 18 жаштан 55ке чейинки баардыгы Россияга барам деген каалоочулар биз аркылуу барып иштеп калсаңыздар болот. Жакшы иштер бар, жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен. Бизде, билесиздер, жумуштар арбын, көп, ар тармакта жумуштар болгондо, бир жумушка документ даяр болуп барыш керек, бир жумушка с нуля барсаңыздар болот. Себеби деген ушундай келишимдерди түзгөнбүз. Мисалы, нан заводуна, шоколад заводко, гостиница, ресторандарга, артымдагы көрүп тургандай Яндекс компанияларына жумушчулар керек, бирок ал жака деген документтердин баардыгы даяр болгондо бара аласыздар. Ошондой эле бизде Мегастар деген компания пайда болду, ошондой эле бизде Проработа деген компания пайда болду. Алардын болсо жумуштары дагы арбын. Мисалы, Проработа компанияда болсо график работасы 6 күн иштеп, бир күн эс аласыздар, тамак ашы бир маал же эки маал берилет, регистрациясы кылып берилет. Көпчүлүк жерде, бир эки жеринде регистрация арзан баада кылып берет. Бул Проработа компаниянын жумуштарын айтып атам. Ал жакта болсо 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, график работасы эртең мененки 8ден кечки 8ге чейинки күндүзгү жумуш, ошондой эле түнкү сменасы дагы бар, 8ден 8ге чейинки. Анан айлык акылары 3300дөн 4000ге чейин чыккан жерлери бар. Официалдуу жумуш, эмгек келишимин түзөт, регистрациясын кылып берет жана айткандай авансын берип турат. Ошондой эле ар айдын 15инде, 30унда Проработка компаниясы айлыктарын чегерип турат. Ошол Проработка компания, биздин сунуш, Проработка компаниясына барып алып, мекендештер, ошол жака иштеп, Россияга тиешелүү документтин баардыгын даярдап алып, анан кийин башка жумуштарга өтүп кетсеңиздер болот. Мисалы, нан заводуна өтүп кетсеңиздер болот, шампунь заводуна өтүп кетсеңиздер болот, соус чыгарган завод, цехке өтүп кетсеңер болот. Документтер даяр болгондон кийин чай заводуна өтүп кетсеңер болот, мекендештер. Жумуштар көп, кудай буюрса. Анан балык завод цехи бар, колбасный цех бар, тоок цех бар, балык цехтен эки жерде бар, тоок цехинен үч жерде бар, мекендештер. Колбаса болсо, балык болсо Москва шаарында. Анан чай заводу, соус чыгарган, приправа чыгарган завод, цехтер да бар да, мекендештер. Ошон үчүн кимде ким ошол мынакей түшкү эме, ошол кимде ким бул жактагы түшүмдөрдү жыйнап алып, аны бекитип коюп, анан кредиттерди жабышым керек, карыздарды жабышым керек, барып иштеп келишим керек деген болсоңуздар, биздин Жакшы иштер бар жумуштарга орноштуруу долбооруна кайрылыңыздар. Биз баардык суроого жооп берүүгө даярбыз. Бизде болсо азыр, кудай буюрса, менеджер курсу ачылган. Ошол менеджер курсуна дагы аркылуу, биздин менеджерлер аркылуу дагы жумушка орношсоңуздар болот. Бизде азыр беш алты менеджер окуп, кудай буюрса, алар дагы жумушка чакырууга, жумуш боюнча түшүндүрүп берүүгө даяр. Ошондой эле сиз дагы ошол официалдуу жумуштарга орноштуруу менеджер курсун окуйм десеңиз дагы, келсеңиздер болот. Сиз үй кожойкесизби, үй кожоюнусузбу, жумуш издеп жүрөсүзбү же болбосо Польшага, Россияга жумушка орноштурганды жакшы көрөсүзбү, ошол боюнча биздин Жакшы иштер бар жумуштарга орноштуруу долбооруна кайрылсаңыздар, биз баардык суроого жооп берип, жумушка орноштуруп дагы коебуз, анан жумушка орноштуруу менеджер курсун дагы сиздерге үйрөтөбүз. Андыктан биздин +7 991 87 88 230 WhatsApp номерге жазыңыздар, российский номерге, биз баардык суроого жооп беребиз. Жакшы иштер бар жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.